Саламатсыздар. Аябай болупту суроо. Чынында Интерньюстун акындарга берип аткан эмне пайдасы тууралуу суроо бердиңиз. Бул мен үчүн дагы, эл үчүн дагы керектүү суроолордон болду. Себеби мен өзүм бир аз билет элем, эмне ак, эмне кара, эмне көк, эмне сары. Ал эми айылдага барып калсак жана башка жерлерге барып калсак, коомчулук бул маалыматты ылгабайт да. «Эй, баланча мынтип кетиптир, учуп кетиптир, жарылып кетиптир» деген гана негатив маалыматтар менен, ал фактыбы же жөн эле бир адамдын пикириби, ал жөнүндө такыр ылгабай эле маалыматтардын баарысын кабыл алып калганбыз да. Азыр ошол маалыматтардын эмне факты, эмне жалган, эмне чынын иликтей турган замандабыз. Антпесе ушундай жол менен адамдарды көтөрө чаап, каралап, кичине мамлекет үчүн пайда иш кылайын десең дагы, ушундай жерде чалып чыккан саясий заманда жашап атабыз. Негизгиси түшүнүк окшойт, азыркы күндө маалыматтын, медиа сабаттуулуктун орду канчалык экенин. Бул нерсени баарыбыз билишибиз керек, үйрөнүшүбүз керек. Бул ар бир адамга зарыл, акындар үчүн гана эмес. Баарыбыз медиа сабаттуулугубуз жогору болуш керек.